Анткени жаш балдар да, эми жаш эле кеткен балдар экен, аябай жүрөгүң ооруйт. Ар бир сүрөт келген сайын ыйлап жүрдүм мен. Анан бир күнү чогулушта отуруп эле, бул жерде китепкананын директору бар, анан ошого айтып калдым: биздин болсо айылдарда музейлер аз эле болсо да, мектептерде, сенде болсо китепканалар көп да айылдарда. Айтсамчы, мен сага тизмелерин берейин, сүрөттөрүн эметейин, туугандарың таппайлыбы деп эле эметтим да, сен кандай көрсөтсөң деген эле, мынтип эле ачып көрсөтсөм эле, ошол кыздын чоң атасы болуп калып атпайбы. А эже, муну кайдан таптың болуп эле, анан эметип калышты. Ошентип атып эле эки жака айтып атып, үчөө төртөөнүкү табылды туугандар. Ошо бакыт менен өзүңөр сүйлөшкүлө дедим. Менин өзүм тайкем согушка катышкан, ушу Бактыгүлдү таап берсең, место захоронения, эстеликтерин, кайсы жерге коюлган, мүрзөсүн, бүт сүрөттөрү менен таап бердик, чоң рахмат. Анан дагы репрессиялангандар. Украинага айдалган чалбасы бар кыздар. Бул Майрамбек да көп чыгарат, ошо Украинага кеткен деп. Майрамбекте маалыматтар көп тоже. Аркасына жазып эме кылып койдум э. Гүлзат айтып аткан аннотацияларды жазып койдум деп. Аннотацияларды жазып, бул жака белгилеп, кайсы кандай экенин. Анан мен өзүм тайкем дагы, мен өзүм атачылык болгом, тайкем дагы репрессияга калган, анан ата бейитте чыкты да. Азыр жакын. Мен кочкордон айдалгандарын тандап, анткени аябай көп киши болгон да бул жакта, именно кочкордон чыгарып бердим да. Чоң рахмат бизге бул. Сүрөттөрдөн да сиздерден таанып кайра. Эмесе, тиги эми биз ошо келечек муундарыбыз билиш керек да тарыхтычы эмне болгонун. Анткени бул жөнүндө да айтылбайт го эмеде, тарыхта, Украинага айдалгандар. Көп, буларды көп айтылбай калган да. Рахмат ошо силерге дагы, чоң ыраазычылык ошо. Сиз аты жөнүңүздү айтып коесузбу, биз чыгарып коелук маалымат каражатына. Меники Асель Асанбекова, эсимде изилдөө аянтчасы. Көмүскөдө калган тарыхты изилдейбиз. Аябай жакшы ошо. Сатылганова ким дейт? Сатылганова Алтынбүбү жолдошу Сатылганов Закир менен чалбасы айылы дейт. Чалбасы. Кочкор району Төлөк айылынан дейт, сүргүнгө айдалган дейт. Украина чалбасы. Ушул экен, үч деген төрт чем беш экен, төртүнчү кайсы экен? Сатылганова Гүлжамал сиңдиси Разима менен 41-жылы Кочкор району Төлөк айылынан ата энеси менен сүргүнгө айдалган. Анан кийин бешинчи ким экен сүрөт? Калый Кубанбек. Кочкор районунан Украинага сүргүнгө айдалган Калый Суланбек уулунун үй бүлөсү экен. Алтынчы бала кезинде кайсы экен алты? Болбу, тогузунчу, алты болду. Бул эмне экен? Бала кезинде Кочкор районунан Украинага сүргүнгө айдалган Калиев Арыпжандын үй бүлөсү менен дейт. Жок, жетиден жок эмес экен, бир үч төрт эле экен да, төрткө чейин. Булар бизге тиешеси жок го алардын.